Орлук кылган адамды Кытайда азыркы мезгилге чейин манжаларын же колун кесип жазалап келишкен эмеспи? Ал эми учурунда Чыңгыз хан орунун чыккынчы адамдын башын кесип атасынын мойнуна илип койгон экен. Бул Моңгол ханынын бардыгына берген чоң сабагы болгондугу айтылат. Мындай салт те илгери кыргыз элинде да болгон. Балким ошол салт азыркы мезгилге чейин сакталып калганда орлук кылгандардын саны аз болот беле. Акыркы убакта Бишкек шаарынын көчөлөрүндөгү азык-түлүк сатчу күркөлөрдү чеч кандай тешип кирип, тамак ашына дейрек койбой урдап жүрөт деген белгисиз бир адамга Бишкек шаардык 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын номер 7 шаардык милиция бөлүмүнө бир нече арыз келип түшкөн. 2012 жылдын 27 октябрь күнү биздин да милициядагы шаардык номер 7 бөлүмүнө ушундай маалымат келип түшкөн. Ушундай мына Исанова көчөсүндө жайгашкан павильондо уруу жүрөт деп. Ал тууралуу биздин берде Угоноскан кызматкерлери тарабынан барып ошол жерден баягы изин суутпай ошол жерден Кочкоров Сайфидин так Абдурайимович деген Абдурайимович 1986 жылы туулган Баткен областына караштуу Кадамжай район тургуну кармалган. Мындан тышкаркы дагы 5-6 да ушундай баягы павильондорду эметип жүргөндүгү фактылары эметилген. Азыркы учурда ошо тергөө демелери жүрүп атат. Баягы далил заттар алынып, азыр баягы биздин баягы бөлүмдөн бул боюнча 164 статьянын негизинде уурулук менен иш козголуп, тергөө амалдары жүрүп атат. Баткен экем 86 жыл болом. Шамалда крышасы кыймылдап калган экен ачылып биринчиси. Потолок тешип түштүм, кирип арак, сигареттерден алып чыгып кеткем. Ичип жетип да мен таксисттерге саттым бир эки жолу. Акчаны эмгек менен табасың да. Ошо башка бирөөнүн эмгегин эмне жеп атам деп ойлонуңбу ошондо? Андай эле кичине мас болчумун ойлобой эле эметип калдым. Өкүнөсүң ошо ишиңе? Өкүнөм. Кара курсактын камын ойлоп, оңой тамак табуунун жолуна түшүп, бирөөнүн ак эмгегин урдап жеген бул жигит минтип кылган ишине өкүнгөнү баарынан кеч болуп калды көрүнөт.